Рахмат, урматтуу төрага. Биз парламент бул жерде биринчиден мына арабызга келбей шайлоолор менен жүргөн кээ бирки 3 айлап, 5 айлап келбеген сулуу чымчыктардан айрылышыбыз керек. Беш президентке кошоматчылык кылып, тегерегинде жарга түрткөн депутаттардан айрылышыбыз керек, анан коом тазаланат. Экинчиден, ошол Садыр Жапаровдун ордуна мен отурайын, мени камагыла дегенде былжыраган бийлик 10 жыл ушул мамлекетти былжыратып турду. Ошолорду укпаган, Садыр Жапаровду кое бергиле деп площадько уруксат сураганда, мына Горький паркына уруксат берип, площадько голубойлорго, жылаңачтанып чыккандарга уруксат берген бийликти мактап отурган мына западдын саясатчыларынан кутулушубуз керек. Мына эгер ошондо ушулар адилеттүү мамиле кылганда, мындай мамлекет бүгүнкүдөй экономикалык отурбайт эле, кылмышкерлер мынчалык өнүкпөйт эле. Мына бүгүн биздин акыркы күндөрү кыргыздарды батага, тойго менен сурап баргыла дегенге жетип калдык. Дастан Далабаевич ким? Бул көрүнгөндө коррупционердегидей. Мына ушуга окшогон беш алтыта западныйдын журналисттерин жалдап алып туруп, бүгүн Дордой базары менен Кара Суу базары сызга отурду. Ишкерлер баардыгы качып чыгып кетти. Булардын колунан эч нерсе келбейт сүйлөгөндөн башка. Бул жерде интрига кылып, коррупционер болсоң, колунан кармап мына жерге алып кел, далилде соттун алдында, анан чыгып туруп айтышың керек. Эгер мен мына дүйнөнүн чемпиону катары бир нерсени эске албаганда, өзүнчө сүйлөшөт элем баягында, мүмкүнчүлүктү эске албаганда. Мындай келип туруп интрига кылышты токтотушубуз керек. Биз коомду, мына жерде отурган депутаттар тазалашыбыз керек, анан министрлер тазалаш керек. Кана, ошондо площадько сүрөттөрдү көтөртүп туруп чыгардыңар. Кана эми мамлекеттин өнүккөнү?